лекал шығара аласыз? Лекал шығарып, бір де тегіп көрөбүз. Любое время өзің турасың да, запастасың да. Мында айтқанда запаста болосың да. Надо будет топчуп тигем, надо будет упаковка кылам, надо будет тигем отуруп алып кошулуп. Көрсөтүп берем, кыздарга бардыгын. Кыздар келишет, мен иштеп тигип жүргөм, бирок мен билбейм эже, көрсөтүңүз, үйрөтүңүз деп. Колдон келишинче көрсөтөбүз, үйрөнгөн үйрөнүп кетет, үйрөнбөгөндөр эже үйрөнө албай токшоймун деп кетишет. Анан түшүндүрүп айтабыз, үйрөнүп кетиш эми өзүңөн аракет кылыш керек. Ар бир адам өз аракет кылыш керек. Любой жумушка, например, кызыгып келдиң, ошого аракет кылыш керек. Адамдын колунан келбеген эч нерсе жок. Дагы биринчи келгенде биз дагы ошондой болуп келгенбиз. Жумуш издеп чет элге келип, ушу Россияга келип, ар кандай жумуштарга кабылдык. Кандай десем, пол жууп да иштедик, ар кандай стройкада да иштедик. Бул жерде сен деген карабайт, сен профессияңа жаңы келгенде ошондой болду. Сен профессияң, сен бүтүпсүң конструкторду, сен конструкторда иштеп. Сен кайсы жумуш калса, ошо жумушка, ошол учурда, ошол жумушта иштеп жүрүп, ошол учурдан мечтайт эткен, мечтайт этип буйруса өзүсүн ушул жерде өзүбүз иш кылсак, кыргыздар иштетсек, бизге окшогон кыйналып аткан кыргыздар, бизге окшогон адамдар да иштесе, аябай эле жеңил болот эле деген эмелер менен ойлончук, мечтайт этчик. Адамдарды мыйзамдуу түрдө каттоо алганда, буларга налог төлөйм. Кадимкидей налог төлөйм, буларга пенсионный кетет, ошондон официально менде иштеп, анан уволсетем дегендер турдогу кичке жазып беребиз. Фирма ачып, налог төлөп, аябай эле оор кыйынчылыктар болот, аябай эле кыйынчылыктар болот, бирок ошончо ошол кыйынчылыкка баш ийип, ошончолук баштагандан кийин эми артка жол жок да. Келип мага баардык баары карап атса, балаңдай болуп калат экен баардыгычы. Сен 5 мүнөт жок болсоң издеп калышат башта тызылдашыпчы. Анан кийин таштай да албайсың, артка жол жок.